Kırgız Respublikası'nın prezidenti Sadır Japarov eldik kurultaydı çakırı jönünde jarlıqa kol koydu. Kırgız Respublikası'nın konstitusiyasına jana mıyzamdarın alayık, jarandar mıyzamdardı. Respublikalık jana jergilikti manideki çeçimderdi talkuluğu jana kabıl aluğa katışuğa uquqtu. Kırgız Respublikası'nın jarandarı koğumdun jana memlekettin işlerin başkaruğa tüzdön tüz. Oşonda ele öz ökülderi arkulu katışuğa uquqtu. Jarandar memlekettik organdardın jana jergilikti öz aldınça başkaru organdarının işinin masileri boyunca, başka manilu masileri boyunca kırgızdardın tarihi saltı bolup sanalgan kurultaylardı ötkörüge uquqtu. Элдик курултай коомдук өкүлчүлүктү, кеңеш берүүчү, байкоочу чогулуш, ал коомдук өнүгүүнүн багыттары боюнча сунуштарды берет. Кыргыз Республикасында улуттар аралык ынтымактыкты андан ары бекемдөө, жарандык коомду бириктирүү жана социалдык мобилизациялоого көмөктөшүү максатында. Ошондой эле өлкө жаңы глобалдык жана региондук чакырыктардын жана көйгөйлөрдүн босогосунда тургандыгын, аларды чечүү өз өкүлдөрү аркылуу бардык жергиликтүү жамааттардын катышуусун талап кылгандыгын эске алуу менен кыргыз мамлекетин жана коомду туруктуу өнүктүрүү, этностор аралык жана диндер аралык макулдашууга жетишүү жана аны өлкөнү башкарууга катышуусу үчүн Кыргызстан элин түзгөн бардык улуттарды жана этносторду бириктирүү максатында жалпы улуттук диалогду камсыз кылуу зарылдыгы бышып жетилгендигин моюнга алуу менен ата-бабабыздын аркын салтын сактап, Айкөл Манастын осуяттарына таянып биримдикте, тынчтыкта жана ынтымакта табият менен таттуу мамиледе жашоону улап, мамлекеттин ички жана тышкы саясаты маселелери боюнча чечимдерди кабыл алууда жарандык консолидацияны жана кызыкчылыктардын мүмкүнчүлүктөрдүн балансын камсыз кылууга арналган Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 7-беренесинде каралган элдик курултайды түзүү зарылдыгын эске алуу менен элдик курултайдын статусун мыйзам менен жөнгө салууга чейин жергиликтүү мамлекеттик администрация жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын 61-беренесин Кыргыз Республикасынын Конституциясынын 4, 7, 66 жана 71-беренелерин жетекчиликке алып токтом кылынат. 2022 жылдын 25 ноябрында жума күнү Кыргыз Республикасынын Борбор Бишкек шаарында биринчи элдик курултай чакырылсын. Элдик курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин курамы жана элдик курултай жөнүндө убактылуу жобо ушул жарлыктын биринчи жана экинчи тиркемелерине ылайык бекитилсин. Уюштуруу комитети административдик аймактык бирдиктерден, эмгек мигранттарынан, конфессиялык коомчулуктардан элдик курултайдын делегаттарын шайлоону уюштуруу боюнча тиешелүү иштерди жүргүзсүн. Биринчи элдик курултайды уюштуруу жана өткөрүү боюнча башка зарыл чараларды көрсүн. Элдик курултайдын регламентинин долбоорун андан кийин элдик курултайдын бекитүүсүнө киргизүү менен иштеп чыксын. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети жана Кыргыз Республикасынын Президентинин иш башкармасы элдик курултайды уюштуруу жана өткөрүү менен байланышкан финансылык жана башка уюштуруу техникалык маселелерди Министрлер Кабинетинин төрагасынын резервдик фондунун жана Кыргыз Республикасынын Президентинин фондунун каражаттарынын эсебинен чечсин. Кыргыз Республикасынын президентинин облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрү, жергиликтүү мамлекеттик администрациялар жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары менен биргеликте биринчи элдик курултайды даярдоодо жана өткөрүүдө уюштуруу комитетине көмөк көрсөтсүн. Кыргыз Республикасынын ички иштер министрлиги жергиликтүү курултайларды элдик курултайдын делегаттарын шайлоону даярдоодо жана өткөрүү мезгилинде мыйзамдуулукту, коомдук тартипти жана коомдук коопсуздукту камсыз кылуу боюнча зарыл чараларды көрсүн. Бул жарлык менен биринчи элдик курултайды өткөрүү боюнча уюштуруу комитетинин курамы бекитилди.